Саламатсыздар, урматтуу биздин кардарлар. Менин атым Бакырдинов Уларбек Бейшенбекович, Адекс курулуш компаниясынын башкы директору. Биз азыр Бишкектин четиндеги Баян Антоновка конушуна келдик. Бул жерге биздин кардарыбызга Алтынбек байкеге ушул күзүндө 230 чарчы метр болгон 2 кабаттуу чоң үй салып бергенбиз. Эгерде сиз үйдүн ичинде планировкасы кандай экенин, канча суммага бүткөн экенин, эмнелер камтылган экенин көрөм десеңиз, биздин видеону толугу менен аягына чейин көрүңүз. Азыр биз крыльцого көтөрүлдүк. Дагы бир жолу баса белгилейм. Мынакей чакан крыльцо бар. Крыльцонун үстүн болсо биз ушунда вагонка менен кооздоп обшивать этип кетебиз дагы. Анан бул жерде азыр анча-мынча курулуш материалдар калып калган экен. Бул объектини баса белгилеп кетчү нерсе биз күзүндө тапшырып бергенбиз кардарыбызга. Эрте жаз менен келип, могу майда чүйдө калып калган строй материалдарын буюрса өзүбүз эле алып кетебиз да. Анан бисмилла деп биздин үйдүн өзүнө кирели. Бисмилла деп үйдүн өзүнө киргенде мынакей абдан кенен болгон ушул жерде атайын прихожка бар. Мынакей бул жерге өзүңүздөр көргөндөй суу чыгарылган, кааласаңыз кол жууган раковина коюп койсоңуз болот. Аябай ыңгайлуу болот да, үйдө кирип чыккан кишилер санузулга кирбей ушул жерден эле колун жууп алса болот. Же болбосо өзүнчө бул жерде сиз дагы бир экинчи мындайча айтканда санузул кылып салсаңыз болот. Өзүнчө туалет же болбосо душ да кылып салса болот. Же болбосо кенен прихожка кылып ушул жерге бут кийим, куртка, оокат-соокаттын баарын илгенге мүмкүнчүлүк алат. Ар бир үйдө киргенде эле негизи электрощит ушул жерде болгону өтө ыңгайлуу болот да. Сөйлөмдө кирип эле сиз электричествонун карасаңыз болот. Биз бул жерге баса белгилеп кетчү нерсе ар бир автоматтарды орнотуп кетебиз. Ар бир точкага өзүнчө автомат коюлган, жана ошондой эле чувствительный автоматтар коюлган. Үйдө суудан мындайча айтканда утечка болсо, нымды сезчүдө болсо, бул сразу өчүп салат да. Же болбосо бир точкага сиз сечениясына жараша алып барылган токтун күчүнө жараша башка күчтүү же болбосо эми кескесте бизде билесиңер го, жана удлинитель сайып туруп, удлинителдин үстүнө толтура бытовой техниканы кошуп салышат да. Эгерде ошондой болсо, бул автомат деген ошол нерсени да билет, чтоб ал жерде күч, кубаттуулугу көп болуп, проводдор ысып баштабаш үчүн бул ошол моментте өчүп салат да. Ошон үчүн бул чувствительный автоматтар могул жерге болсо толугу менен электромонтаж бүт ар бир комнатадан өткөрүлүп келген. Мынакей көрсөңүздөр болот, потолок менен бүт баары тең гофра менен алып келип туруп ушул жерден бул автоматка бекитилген. Биз болсо бул жердин болсо биринчи черновой шпаклевкасын тартып бергенбиз. Мына ар бир кардарыбызга ушундай апапка шпаклевка менен тапшырып беребиз. Андан кийин болсо биз үйдүн негизги коридоруна киребиз. Негизги коридоруна киргенден кийин ушул коридордон биз ар кайсы жакка кирип кетсек болот. Бир дегенде эле биз санузулга кирели. Мынакей биринчи общий санузул, бул мынакей көрдүңөр, атайын влагостойкий гипсокартон менен чапталган, суу аккычты трубалары бүт баары тең келтирилген. Мынакей экинчи этаждын да трубалары ушул жерден түшкөн, бүт трубалары дайын. Кардарыбыз болсо жазында отделкасын баштаганда үстүнө сразу эле дароо эле мындайча айтканда кафель чаптап кетерсе болот. Андан кийин болсо биринчи этажда үйдө улуу киши болуп калса же болбосо ата энеге спальный комната, уктоочу бөлмө болгону жакшы да. Мынакей бул жерде абдан кенен болгон уктоочу бөлмө каралган. Өзүңүздөр көрсөңүздөр болот, чоң терезелери менен, терезелер эшиктин алдын карайт. Бул жерге болсо кардарыбыз Алтынбек байкебиз жеңебиз менен ушул жерге жайгашкандай болот. Бул жерге электромонтаж менен атайын дагы место калтырылган болчу. Бул жерге кардарыбыз чоң телевизор коюп алса болот. Андан кийин болсо эми баарыбыз кыргызбыз, баарыбыз билгендей, кыргыз болгондон кийин кыргызга эмне керек? Кыргызга гостиный, конок тозуучу бөлмө керек да. Биз болсо бул бөлмөнү болсо конок тозуучу бөлмө кылганбыз. Мынакей бул эки бөлмө, эки зонага бөлүнөт да. Биринчиси зонасы могул зона, ушул жерге чоң телевизор коюлат дагы, могул жерге диван коюлат. Өзүңүздөр көрсөңүздөр болот. Диван, телевизор коюлат дагы. Бул жерде үй бүлө күнүмдүк колдонууда ушул жерден кино көрүп, мындайча айтканда үй бүлөлүк чогуу убакыт өткөзгөнгө мүмкүнчүлүк алат да. Анан үйгө конок келип калса, ушул жерге эле чоң конок тозуучу стол коюлат дагы. Конок тоскондо ушул жерден тосо берсе болот. Бул бизде билесиздер да, аябай чоң зал жасап туруп, ал залга болсо эч ким кирбей, ошол бойдон бекилген бойдон калып кала берет да. Бул учурда болсо андай болбойт. Зал катары да колдонула берет, ошол эле учурда холл катары же болбосо гостиный катары колдонуп кете берет. Андан кийин болсо биз бул жерден экинчи этажга чыгып кетсек болот. Бирок биз сиздерге азыр кухняны көрсөтүп берели да. Түз киргенде болсо ногул бөлмө, негизи кухонный зона.
бирок бул нерсени эске айтып кетиш керек. Башында биз бул жерге кухня деп пландаган кардарыбыз. Анан ушул эле кухнядан бул жерге жайкы террасага чыгып кетмек кардарыбыздын планы боюнчачы. Бирок кийинчерээк кардарыбыз курулуш жүрүп атканда биз бул зонаны кухня катары колдонобуз деп, мынакей бул жерге чоң кухонный стенка коюлат, могул жерге болсо буюрса островок коюлат. Ошондо жеңебиз кенен ушул жерден кухняны колдонгонго жакшы бир мүмкүнчүлүк алат. Өзүңүздөр көрдүңүздөр, абдан кенен эки эшик менен бул жерден эшиктин алдына чыгып кетсек болот. Бул жерден болсо эшиктин артына чыгып кетсек болот. Артында дагы буюрса келечекте кардарыбыз өзүнчө очоккана жасайм деп атат да. Ошондо бул бөлмө бизде чоң, кенен өзүнүн островогу менен кухня болуп калганы калды. Ал эми могул бөлмө болсо таза ашкана, столовый, же болбосо ушул жерге стол коюлат дагы. Үй бүлө күнүмдүк колдонууда чай ичкенде, тамак ичкенде ушул жерде кенен отуруп тамак ичкенге мүмкүнчүлүк алат. Дагы бир жолу электромонтажды көрсөтүп кетели. Мынакей электромонтаж ар бир точкадан өзүнчө гофра менен барып, чогултулуп барып туруп, мынакей автоматка мондайнан стена менен өтүп кеткен. Анан биздин видеолордо көп кардарлар сурап кетет, эмне үчүн үйлөрүңөр жапыс деп. Мынакей могул жерден да көрүп кетсеңиздер болот. Бул үйдүн дубалы черновой 3 метр эле да. Биз анан могул наливной полду куйганда, анан биз деген жылууланган стяжка куябыз. Биздин видеолорубуздан көрсөңүздөр болот. Ошол стяжканы куйганда полдон биз 10 сантиметр көтөрүп туруп, могул жердин баарын тең заливать этип салабыз дагы. Ошондон кийин болсо үйдө мостик холодо болбой калат да. Анын үстүнөн ушундай болгон наливной пол куюлган болот. Мынакей ошондо биз бул дубалдын таза бийиктиги 3 метр болчу биринчи этажныкы. Биз 10 сантиметр койгондон кийин 2,90 калган. Мынакей азыр могул бийиктик 2,90. Анан кардарыбыз натяжной потолок же болбосо гипсокартон менен потолок чыгарганда таза 2,80 болуп калышы мүмкүн. Же болбосо кээ бир кардарларыбыз болсо бийиктигин черновой 2,80 кылат. Анан ал болсо жанагы наливной коюлуп, бул стяжка коюлуп, потолокто кооздолгондон кийин таза мындайча айтканда таза чыккан бийиктиги 2,60 болуп калат да. Эмне себептен бирөө 3 кылат, бирөө 2,80 кылат? Себеби ал нерсенин баары тең түздөн түз акча каражатына байланышкан. Себебинде сиз 20 сантиметр үйгө кошкондо 20 сантиметр бул дубал кошулат, 20 сантиметр сизге гипсокартон кошулат, шпаклевка кошулат, фасадный материал кошулат, жана ошондой эле балдардын работасы кошулганда баардыгы бирге отуруп 200 миң, 300 миң сомго чейин таасир этип коет үйдүн көлөмүнө жараша да. Ошол себептен ар бир кардарыбыз өзү каалоосуна жараша чечим чыгарат. Мынакей көрдүңүздөр, биринчи этажда бизде бул үйдө кенен уктоочу бөлмө бар, ошондой эле бир зал жана ошондой эле гостиныйдын функциясын аткарган бөлмө бар, өзүнчө прихожка бар кенен, ошондой эле санузел бар, столовый зонасы бар, жана чоң кухнясы бар. Ал эми биз сиздерге азыр экинчи этажга ушул лестница менен көтөрүп, экинчи этажды көрсөтүп беребиз. Лестницага жарык бериш үчүн терезе да коюлган. Андан соң биз экинчи этаждын мындайча айтканда коридоруна же холлуна чыккан болобуз да. Мынакей абдан кенен, бул үйдүн квадратурасы абдан чоң. Андан кийин биз бисмилля деп оң жак бөлмөгө кирели. Бул экинчи кабаттагы биринчи уктоочу бөлмө. Мынакей көрдүңүздөр, абдан кенен эле уктоочу бөлмө. Полу болсо сип панель менен, перекрытиясы дубалы болсо сип панель менен көтөрүлгөн дагы, бийиктиги 2,80 көтөрүлгөн. 2,80 көтөрүлгөндөн кийин потолоктон биз азыр утеплениени көрсөңүз болот. Ушул утеплениени биз пенопластты тыштап туруп, пенопласттын астынан атайын рейкалар менен кагып туруп, анын үстүнөн дагы биз 15 сантиметр болгон пенополистирол бетон менен заливать этип коебуз. Мынакей апапакай шпаклевкасы тартылган. Бул экинчи этаждагы биринчи уктоочу бөлмө. Кайра биз коридорго чыгабыз. Коридор кенен и экинчи уктоочу бөлмөгө киребиз. Мынакей бул экинчи уктоочу бөлмөгө кирдик. Көрдүңүздөр, ар бир комнаталар мындай детский бөлмөлөргө кенен эле жайгашкан. Бул жерде да утепление болгон, вентиляционный система жасалган, дубалдарга гипсокартон чапталып, анын үстүнө шпаклевка тартылган. Биз эми экинчи этаждын 3-үчү уктоочу бөлмөсүнө кирип атабыз. Мынакей бул экинчи этаждын 3-үчү уктоочу бөлмөсү, же болбосо сизге уктоочу бөлмө кереги жок десеңиз, кабинет катары колдонсоңуз болот, библиотека катары колдонсоңуз болот. Эми ар бир кардар өзүнүн жеке чечимине караша. Андан кийин болсо биз 4-үчү бөлмөгө киребиз. Бул дагы абдан кенен болгон 4-үчү уктоочу бөлмө. Мынакей көрдүңүздөр, бул жерде дагы абдан сонун болгон, кенен болгон
өзүнчө бөлмө бар. И могул жерде болсо биз кыргызда билесиңер го, төшөк деген бар, оокаттар бар, же болбосо ушул комнатаны төшөк жыйма катары колдонсо болот, же болбосо сиз чакан кабинет кылып койсоңуз болот, балдарга сабак окуган зонасы кылып койсоңуз болот, же болбосо кийим оокаттарды койгучу дагы кладовой катары колдонсоңуз болот. Абдан кенен так размерин болсо видеодон көрүп алсаңыздар болот. Андан соң биз кайра коридорго чыгабыз. Коридорго чыккандан кийин бул жерде экинчи этаждагы санузел бар. Мынакей экинчи этажда дагы санузел бар. Бул жерде дагы трубалар толугу менен орнотулган. Мынакей көрсөңүздөр болот. Форточкасы коюлган, влагостойкий гипсокартон, трубалар орнотулган, дап-дайыр. Биз ушул деңгээл менен тапшырып беребиз кардарга. Болгону эле биздики анча-мынча калып калган строй материалдарды алып кетишибиз керек бул жерден жазында. Ал эми калган жумуштар болсо толугу менен кардарыбызга тапшырып берилген. Жаз менен буйруса Алтынбек байке бул жердин ички жасалгылоо иштерин баштап, буйруса жайга чейин кирип кетем деп пландап жатат. Эгерде сиз видеону ушул минутага чейин көргөн болсоңуз, анда сиз үйдү толугу менен көрүп, эми баасына келип жеттиңиз да. Баарыбызды кызыктырган суроо бул: эгерде сиз дагы ушундай көлөмдөгү же ушул проектиде үйдү салам десеңиз, канча каражат сарпталышы мүмкүн деген суроо. Мисалы, бул үйдүн фундаментин көрсөңүздөр болот. Фундаменти 1 метрдин тегерегинде, дубалдын бийиктиги 3 метр, экинчи этаждыкы 2,80. Ошондой эле крыша мягкий кровля менен жабылган, фасады дагы мягкий фасад хауберг менен жабылган, терезелери ак пластик коюлган, сырткы брондолгон эшигин коюп бергенбиз. Жана ошондой эле үйдүн ичине электромонтаж, сантехника, вентиляция, гипсокартон чаптап, потолка шпаклевкасын тартып, полго жылууланган стяжкасын куюп, анын үстүнө наливной пол куюп, потологун жылуулап, лестницанын темир каркасын коюп, кардарыбызга тапшырып бергенбиз. Ошол работа, материал, доставкасы баардыгы ошол сумманын ичинде болгондо, орто эсеп менен бүгүнкү күндө ушундай үй 4,5 миллион сомдун, же болбосо 4 миллион сомдун, 4 миллион 300 миң сомдун теренде айланып калат. Дагы бир жолу кайталайм. Мисалы, биз бул кардарыбызга 4,5 миллионго салып бергенбиз. Эгерде сиз фундаменттин бийиктигин жапыстатсаңыз, дубалдын бийиктигин жапыстатсаңыз, же болбосо крышага металлочерепица, же болбосо профнастил кылсаңыз, сумма арзандайт. Же болбосо сиз наоборот бийиктетишиңиз мүмкүн, мындан да кымбатыраак материалдар тандашыңыз мүмкүн, ошого жараша сумма кымбаттайт. Ошон үчүн баа биздин колубуздагы нерсе эмес, баанын чечими сиздин саясий чечимиңизге жараша келип чыгат.